Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха. Азыр биздин балансыбыз VIP 0 болуп турат. Акча салып, анан VIP 1 кылып алайлы. Мына, достор, 20 доллар болуп, VIP 1 болду. Эми миссия деген жерге кирип, бүгүнкү заданияны аткаралы. 10 доллар, 10 доллар бонус берди. 10 доллар, 10 доллар салып, 20 долларга VIP 1 сатып алып, 1 доллар 40 цент иштеп алдык. Эми бул жерге жазабыз 1 доллар 40 цент деп. Бул жерге адрес алып келип коебуз. Адрес алып келип койдук. Бул жерге паролду коебуз, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, азыр түшүп калат. 1 доллар 40 цент акча чыгарууга койдук. Мен акчаны Бинанска чыгардым, ошого Бинанска бир аз кечирээк түшөт. Азыр ага чейин виптерди тааныштырып турайын. VIP 1де 10 доллар берсе, 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 40 цент иштесек болот экен. VIP 2де 50 доллар салып, күнүнө 7 доллар 10 цент иштесек болот экен. 140 доллар салып, күнүнө 20 доллар 10 цент иштесек болот экен. 290 салып, күнүнө 42,60 иштесек болот экен. 600 доллар салып, күнүнө 90 доллар иштесек болот экен. 1290 доллар салып, күнүнө 201 доллар иштесек болот экен. Бул жакта баардыгы эле ошондой, 10 долларын алып, калганын салып, бул жерде турган акчаны иштесек болот. Мына, достор, 1 доллар 40 цент чыгарган элек, Бинанска түшүп келди. 9дан 21 өткөндө 1 доллар 40 цент акчасы чыкты. Андан кийин OTM деген жерге кирип, бул жерден адресибизди копировать этип алсак болот. Биринчи уровеньде 8, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньде 1% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Риск бар, риск кылам дегендер кирип иштесеңиздер болот. Бул жерде бул ким, артыңыздардагы адамдар 88 доллар салса, ушул жерде айлантканга уруксат берет. Ушул чекесинде турган сандардын бирөөсү түшүшү мүмкүн. Ушундай, ким иштейм десе, кирип иштесеңиздер болот. Риск бар бирок. Ошон үчүн эң кичинекей випти алып иштеп атам. Ушул риск кылам дегендер иштеп көрүңүздөр. Тынч болуңуздар.